Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жакшы кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн бизде Мерседес 190, жылы 1990, мотор, коробка жакшы дейт. Иши бар деген ушул капотто, анан тормозной немесин көрүп коюш керек дейт. Могу жерде калган иши жок дейт, мотор, коробка теппейт, баары жакшы. Айылга уже сезон келип атат, жазга айлык алып минип койсоңуздар, өтө жакшы. Пробеги 260 миң, 276 миң, мотор жакшы, баары жакшы. Ичи состояниясы ушул, көрүңүздөр. Айылга айлык алып, айда, макага кеттик деп коюп, мындай айдай турган машина экен. Айылда рабочий, чисто ары бери жетин жүгүрүктөй жүгүрүп айдаган жакшы экен бул машина. Сырткы көрүнүшү ушул, Мерседес 190. Кыргыз учетто, объем болсо эки, дизель. Өзүңөргө алып, мына мал нарак бир талаа түзгө айдап койсоңуздар болот бул машинанычы. Баасы 70 000, дагы сүйлөшүү жолдору каралган. Ээсинин номерин описанияга жазып калтырып коебуз.